Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевич Жапаров. Биз, Ак Сай айыл өкмөтүнүн Таш Тумшук айылынын тургундары, сизден суранарыбыз: биздин коопсуздугубузду сактап, биздин элди Таш Тумшук айылынан көчүрүп чыгып кетүү жагыңыздарды суранабыз. Биз азыр кооптуу аймакта жашайбыз. Биздин үйлөрдү таштап, ар жерде жүрөбүз. Ошон үчүн кооптуу жерге чыгып жагыңыздарды суранабыз. Мына катты биз сизге жолдодук. Мына кат жөнүндө чечип берсеңиздер. Сөздү жазышыбыз керек. Жазып туруп. Бир адам президентти Садыр Жапаровго кайрылуу кат. Биздин кайрылуу кат жазып жатканыбыздын себеби ар убак чек чырында жабыркап жаткан, бирок көңүл өз убагында бурулбай жаткандыгына байланыштуу кайрылып жатабыз. Эң биринчи көйгөй чек ара аймагынын тактап, бизди башка жака көчүрүп чыгууңузду суранабыз. Балдарыбыз толук кандуу билим алуу үчүн туруктуу жай, тынч жер керек. Бүгүнкү күндө биз талаада жүрөбүз. Өз үйүбүздү таштап, Таш Тумшук айылына каралбай калдык. Таш Тумшук айылында 50 үй бар. Ошол үйдү чыгарып кетүүңүздү суранабыз. Ар бир үйдү чыгымы менен алууңузду суранабыз. Таш Тумшук.